Тажикстандын премьер-министри Кохир Расулзода Кыргызстанга келди. Аны Манас эл аралык аэропортунан министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев тосуп алды. Белгилей кетсек, Кохир Расулзода бүгүн Бишкек шаарында өтө турган Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңешинин жыйынына, көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңешинин жыйынына жана Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынына катышат. Ждем вас.